Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Kg YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутман кеч жалпыңыздарга, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Volkswagen Polo, 2019 жылкы, 1.6 автомат коробкада. Өткөндө бирөөлөр мынуну бир нерсе кылып коем деп, сиздерге көрсөтүп атам, туугандар. Мынантипчи же муну алып эле таштайынчы. Машина боюнча, туугандар, айтып коеюн: ГТК лизингде 2 айы калган, 70 миңдин тегерегиндеги сумма. Комплектациясы жирный, бул жерде жакшы комплектацияда, климат контроль бар, подогрев лобовой стекло бар. Историясы боюнча бир ДТП бар экен, аркы пассажирский арткы эшикте. Баасы боюнча 730 миң плюс торг коюлду, плюс кышкы дөңгөлөктөрү бар, сиздерге кошуп берет. Анан акем менен азыр видеонун башында келишип алайын. Аке, мындай туруң эле, мындай кылабыз: 2 ай калган, аларман менен прямой ГТК лизингке барасыздар, машинанын баасын келишип алып, 70 миңди төлөйсүздөр, купли продажаны жаздырып алып, анан калган сумманы берет. Сүйлөштүкпү? Болду, мынакей, кеңири көрө бересиздер машинаны, коркпой нетпей эле. ГТК лизингден чыгарган балдар канча. Анан могу задний плафонду ошо өзүм артка айдап атып уруп алганмын деди. Болгону ушунусун алмаштырасыздар, может, мынау сыртын эле алмаштырасыздар же болбосо башка коюп койсоңуздар деле болот. Эми Авитодон карасаңыздар, бир 1000 сом, 2000 сом турса керек. Анан могу задний эшик историяда бар экен, муну өзүн эле жасатыптыр. Жакшы, бул жерде жакшы комплектация дегеним поворот повторитель болот күзгүдө, анан электрический күзгү нары жака кирет. Бул жактары бүт таза, мотор жактары заменден заменге чейин. Volkswagenдерди билесиздер, заводской май ичет. Бул 1 литр алып коем дейт акебиз, үч замена маслага жетет экен. Демек, мотору мощный, мотордо вообще айыбы жок. Так, бул жерде анан полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, мынакей, көрүп атасыздарбы? Так, анан ички салону боюнча пробегти караңыздар. Пробег 241 миң, бир кол айдалган. Подогрев передний сиденья, подогрев лобовое стекло. Мындай майда болуп көрүнүп турабы? Мынакей, мына көрүндүбү? Камера жеткире алабы, жеткире албайбы сиздерге? Подогрев лобовое стекло бар, штатный мафон, Bluetooth, AUX менен, USB накопитель менен, климат контроль бар, көрүп турасыздар, климат контроль, кондиционер, та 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 USB зарядка, автомат коробка, чехол, ар жак бери жактары бар ордунда, мындай подлокотниги менен заводской, анан мультируль. Так, оп, көрдүңүздөр, туугандар. Документ боюнча сүйлөштүк, баасы боюнча айтылды, 730 миң, торг болот. Эртерээк чалып жетишип калыңыздар. Машина бирок акчасына жараша коюлду, машинеге жараша акчасы, акчасына жараша машина. Карап көрөсүздөр, видеонун темасында номери болот, чалып байланышып машинени көрөсүздөр.